Бир жылоолоп коюң. Бисмилля рахмани рахим. Туугандар, лайктан басып, колдоп туруңуздар. Бүгүн буюрса 5-февраль 2025-жыл. Чоң ат сатууга чыкты, бою да чоң. Биринчи эле боюн канча деп аттыңыз мынанын? 1,72 экен. Мына бунун жашы канча эле, шеф, бунун? Жазга эки аз. Жазга эки аз. Эми сиз жаныма келиңиз да, бул жигит бастырсын. Бул жака акырын эле бастыра берин. Жазга эки аз, чоң ат, 1,70. Сууту келген, чабып көрүп. Ала берет да. Даяр, только чабыш керек. Бери кайтар, ошондой эле акырын бастыра бер. Сууту бүт келген, а? Өтө куш жылкы. Тизги менен. Үйүрүнө гарантия полный. Мына көрүңүздөр, үйүрүнө, улагына бүт жооп, а? Чабып көрүп ала берет. Чаап көрүп ала берет. Бою 1,72. Өзү кара байыр деп аттыңыз, а? Таза кара байыр. Местный жылкы. Бери кайтара бер. Буту, колдору таза, а? Таптаза, буту, колу, баардыгы мына жок. Азыр ошондо жем берип атасызбы? Берип атам, а. Жем берип атат. Чучугу толо? Чучугу толо, сууту даяр. Сууту даяр экен. Мына чаттын кеңдиктери. Бул жака, жанагы жерге келип туруп коюң ары, мен жакындан бир көрсөтөйүн. Чоң ат экен. Мына, урматтуу биздин катталуучулар, бою 1,72 дейт. Мына бунун жанагындай кличкасы Кайман ат койбодуңузбу? Жок. Цвети карагер, а? Карагер тору. Карагер тору. Мына төштөрү, буту, колдору, мына буту колдорунда кемчиликтери жок. Соорлар уже бөлүнүп калыптыр. Ат сууту келген, даяр, туугандар. Жанагындай сууту элек бастырыш керек деген тема жок, сразу эле аласыздар, чаба берет экенсиздер. Баасын канча деп баалайсыз? 6500. 6500 доллар. Бастырып кой, эржигит. Баасы 6500 доллар. Адреси Степной айылы, Бишкектен, туугандар. Бери кайтар. Бир жылоолоп коюң бир. Мына, туугандар.